Саламатсыңарбы? Аракетчил Шамдагай окуучулар. Силер менен кайрадан онлайн окуубузду улантабыз. Бүгүн биз адабий окуу сабагын өтөбүз. Адабий окуу сабагыбыздан темабыз акылдын күчү. 46-бетти ачкыла балдар. Балдар, адамдын күчү акылында дегенге ишенесиңерби? Анда бул жомокту окуп, талдап көрөйлү, кунт коюп уккула. Илгери өткөн заманда Муса деген хан болуптур. Анын Садыр деген увазири бар экен. Бир күнү увазир ханга кайрылып, ханда 40 адамдын акылы болот дейт. Андай болгондо доочунун доосун, талаш тартыштын чуусун чечүүнү эмне үчүн бизге жүктөйсүз? Өзүңүз эле бүтүрө бербейсизби? Эмне үчүн бизге акыл саласыз? Деп сураптыр. Ошондо хан: "Ооба, сенин айтканың туура. Бирок шаардын сыртында Акылбай деген чал бар. Ошол чалда 40 хандын акылы бар. Ошону мында конокко чакырып кел" дептир. Садыр Акылбек чалды ханга мейманга чакырып алып келет. Хан чалга тамагын жайнатат. Экөө кес-кес сүйлөшө калышат. Аларды карап отурган увазир өз ичинен мунусу 7 урууну бийлеген хан, тигиниси бир бечара чал. Анан анда кандай касиет болмок эле деп ойлонуп отурат. Бир кезде хан чалга кайрылып: "Карыя, мен эртең менен эрте сизге бир куш жиберем. Ошол куштун 2 канатын жулуп тазалап кайра кое бер" деди. Увазир бул сөздө кандай маани бар экендигин түшүнгөн жок. Анда карыя ханга айтты: "Ханым, 5-ке 1-ди кошуп 6 кылып керели кечке алтын соксом да 32-ге жеткире албай жүрөм" деди. Ошентип, оокатын жегенден кийин хан чалга барып конок болуп кел дейт. Макул болуп, чалдын үйүнө келет. Чалдын үйү жаман алачык экен. Туш-тушунан шамал арылдап кирип турат. Чал үстү башы көө болгонанын алдына коет. Бир убакта увазир Акылбек чалга: "Сизге бир суроом бар эле" дейт. Балдар, кандай суроо бериши мүмкүн? Ойлонуп көрөлүчү. Чал кулагын тосот. Ошондо увазир: "Кечээ сизге хан, таңерте сизге бир куш жиберем. Ошол куштун 2 канатын жулуп тазалап туруп жибер" деди. "Ошого түшүнө албай калдым" деди. Ошондо чал айтты: "Балам, мен бир бечара кедеймин. Бир баштык алтын берсең, анын жообун аласың. Биз ошону менен күн көрүп келе жатабыз" деди. Увазир бир баштык алтын берди. Экинчи жолу чалга кайрылып: "Дагы бир суроом бар" дегенде чал айтты: "Сурай бер, балам. Кечээ сиз ханга 5-ке 1-ди кошуп 6 кылып, эртеден кечке алтын согуп 32-ге жеткире албай жүрөм" деп айткан сөзүңүзгө да түшүнбөй калдым. Балам, мен кедей адаммын. Жолдугун жасап, бир баштык алтын берсең айтып берем" деди. Увазир дагы бир баштык алтынын берди. Ошондо 40 хандын акылы бар чал: "Балам, мына бу колум канча?" деп колунун манжаларын көрсөттү. Увазир 5 деди. "5-ке 1 балканы кошсо канча болот?" "6 болот." "Эмесе анын керели кечке ушул 6 менен иштеп тапканым ичип жегениме да жетпейт дегеним эле" деди ал. "Эми хандын таң эрте бир куш жиберем. 2 канатын жулуп тазалап кайра кое бер" дегени мындай куш сенсиң. 2 чөнтөгүңдү тазалап, алтыныңды албадымбы? Эми кайтып кете берсең, жолуң ачык" деп акылсыз увазирди жолуна салат. Увазир ошондо гана акылдын күчүнө ишенген экен. Балдар, карагылачы, бул карыя аябай эле акылдуу экен, Силер да бул карыянын акылына таң бердиңерби? Биз дагы акылыбызды туура нерселерге иштетсек, көп нерселерге жетише алат экенбиз, балдар? Азаматсыңар, силерге бул жомок жактыбы? Анда силерге үйгө тапшырма. Суроолор боюнча оюңарды айткыла. 6 суроого жомоктон өзүңөрдүн оюңарды таап жазгыла.
жана мага жөнөтүүнү унутпагыла, Саламатта калгыла балдар.